Туугандар биздин жакта ичип жатабыз. Москва Сити жакта өрт чыгып жатат. Ал жакта дрон түшүрүлдү деп жатат. Ал жактан аябай өрт чыгып, өзүңүздөр абайлаңыздар мекендештер, сак болгула. Орусия Украина учурган ири көлөмдөрдөгү дрондор атып түшүрүлгөнүн билдирди. Орусия Украина учурган көптөгөн дрондор атып түшүрүлгөнүн билдирди. 1-сентябрга караган түнү Украинанын куралдуу күчтөрү Орусиянын бир нече аймагында дрон менен сокку урду. Орусиянын коргоо министрлиги 158 дрон учурулганын маалымдады. УКМК Сузак районунун райылдык кеңешинин мурдагы депутаты Өзбекстан Республикасынын уюшкан кылмыштуу тобунун лидери Абдувалиевден баш тартты. УКМК тарабынан уюшкан кылмыштуулукка жана кылмыштуу идеологияга каршы күрөшүү боюнча алдын алуу иш-чараларынын алкагында 2024-жылдын 2-сентябрында Сузак районунун тургуну УША алынып келинген. Аталган УША аттуу жаран профилактикалык сүйлөшүү жүргүзүлүп, уюшкан кылмыштуу топтун идеологиясынан баш тартуу боюнча милдеттенме алынган. Анткени социалдык тармактарда анын Салим Байбача деген ат менен таанымал Кыргыз Республикасынын аймагында издөө жарыялаган. Крим авторитет Абдувалиев Салымбай менен түшкөн сүрөтү активдүү таркалган. Жүргүзүлгөн түшүндүрүү иш-чараларынын натыйжасында УША криминалдык идеологиядан баш тартып, мамлекеттик өнүгүүнүн позитивдүү тенденцияларын жана Кыргыз Республикасынын белгиленген саясий багытын колдоону белгилеген. Белгилей кетсек, УША мурда Сузак айылдык кеңешинин депутаты болуп, 2023-жылдын декабрь айында жер тилкелери менен алдамчылыкка катыштыгы бар экенин жок кылуу максатында Сузак айыл өкмөтүнүн имаратынын атайылап өрттөп жибергендиги үчүн 100 000 сом айыпка жыгылган. Ошол эле учурда УША Сузак районунун өкмөтүнүн өрттөнгөн имаратын оңдоого бөлүнгөн 6 миллион сом зыяндын ордун толтуруп берген. Маалымат булагы УКМК. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Умбем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте, гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар. Имплантация жасайбыз. Протездөө, металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп, салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек Москва шаары, ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2, байланыш номеру +7 925 103 22 55. Москвада мен көргөн окуя. Кыргыздын кыздары башка улутка кызыкпай эле койгулачы. Мен мындайды биринчи жолу жазып жатам, жазбай эле койсом болмок. Мен иштеген жерде бою шыңга татынакай кыргыз келин иштейт. Жумуштан кийин бою осган, мойну быкчыйган, курсактуу, бети кызыл жигит менен эрчишип кетет. Өткөндө метрого түшүп калдык. Жанагы татынакай келинди чуркап келип, бош орунга олтуруп калды. Аркасынан кирген быкчыйган жигит келинди силкип тартып, тургузуп өзү олтуруп алды. Келин ырсалыңдап күлмүш болгону менен жанындагы адамдардын алдындагы ыңгайсыз абалда эле калды. Амансыздарбы? Мен атым Айша. Сіздердің ақшаңыздарды алатауыз. Алла разы болсын сіздерге. Дағында қайырлымды қып қойыңыздар. Орыңыздарға Алла разы болсын. Алейкум Кыргыз элим. Сіздерден келіп отқан жардам жакшы эле келип атат. Сіздерге Аллахым разы болсын. Менен кайтпаса Алладан кайтсын. Ошо Айша кызым жүрөгүдөн ооруйт, жүрөгүдө тешиги бар. Ошо Түркияда операция жасатыш керек тез аранын ичинде. Ошого $20 000 керек. Ошого 1 сомдон, 2 сомдон болсо ham кайрымдуулук кылып коюшуңуздарды суранам. Өзүм квартирада турам, 6 балам бар. Жолдошум ооруйт. Ошого сиздердин жардамыңыздар керек. Ошого жардам берип коюшуңуздарды суранам. Мындай акчаны өмүрү кармап көргөн эмеспиз. Бардык карталар ошо өзүмө караштуу, өзүмө ачылган. Ошо акыры
5105 Ильяс И деп чыгат. Ал өзүмдүн күйөөм. Ошого кайдагер карабай жардам берип коюшуңуздарды суранам. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар. Анда өзүмдүн иним ишеничтүү. Ошого кайдагер карабай жардам берип коюшуңуздарды суранам. Алардын таржымалын бүгүн уктум. Күйөөсү Азер экен, экөө чогуу иштейт экен. Күйөөсү растворун жасап берип коюп, сүйлөп карап турат экен, аялын лесерлерге чыгарып сыкылдатып иштейт экен дейт. Мурунураак алардын бир семья экенин билбеген эки кыргыз бала келинге болушуп жанагы Азерди бир кыкылдатып коелу десе, аялы болушуп таш менен уруп кууган дешет. Эми айтайын дегеним ушул эле Инстаграмда кыргыздын эркектерин жерден алып көргө оору олтурган аялдар толуп кетти. Кыргыздын эркектери оорой, аял сыйлашты билбейт дегендерди да угуп эле жүрөм. Бир нерсе десең эле кулак мурду кесилишип деп башташат. Өзгө улуттар сыйласа башыңды сыйлайттыр, төөсү кыядан өткөндөн кийин жанагы келинди алдында зыкылдатып иштетип ишин кыласыңар. Кеп эмес бирөө-бирөөнү зордоп койсо же аялын өлтүрүп койсо жалпы эркектерди эмне күнөө? Ал зордоп атканда же өлтүрүп атканда жалпы баарын жарданып карап турган жок да. Түрктөргө турмушка чыгып кеткенде канча тагдырларды деле угуп жүрөбүз. Илгери чеченге турмушка чыккан бир кыздын аянычтуу тагдырына да күбө болгонбуз. Өз өлтүрбөй жат жалгабайт деген сөз бар. Кыргыздын кыз келиндерине кыргыздын жигиттери гана күөт. Өзгөгө өнтөлөп өздү жерден алып көргө ура бербей, эбиңер менен болсоңор демекчимин. Маалымат булагы mekendеш.ru. Нарында күйөөсү тарабынан бычакталган аялга ким жардам берген? 31 август күнү Нарын шаарынын Борбордук базарында жайгашкан ашкананын ичинде күйөөсү аялын бычактаган факты катталган. Окуяга Нарын райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөө кызматынын тергөөчүсү Жеңиш Мухамбетов Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 33 жылдыгына арналган парадка катышып коюп, жеке жумуштары менен аталган базарга барып окуяга туш болот. Ал жер тамактануучу жер болгондуктан жарандар көп экенин көрүп, бирок эч ким жанына барып ажырата албай жатканда күбө болуп, бычактап жаткан жаранды токтотуп, адам өмүрүн сактап калган. Нарын райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөө кызматынын тергөөчүсү милициянын улук лейтенанты Жеңиш Мухамбетов 2000-жылы Нарын райондук Достук айылында туулган. Ал 3 туугандын улуусу. Ички иштер органдарында 2018-жылдан бери кызмат өтөп келет. Ички иштер министрлигинин милициянын генерал-майору Эргиш Алиев атындагы академиянын бүтүрүүчүсү. Маалымат булагы Супер ТВ. Баткенде милиция кызматкерлерине кол салган жаран кармалды. Баткен районунда автобейбаштык жасаган жаран милиция кызматкерлерине кол салган. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык 1-сентябрь күнү түнкү саат 3:55 чамасында Карабак айылында автобейбаштык жасап, элдин тынчын алган окуя боюнча милиция кызматкерлери барып, абалды жөнгө салуу боюнча автобейбаштык жасаган жаранды тынчсыздандырууга чакырган. Бирок милиция кызматкеринин мыйзамдуу талаптарына баш ийбей, автобейбаштык жасаган жаран милиция кызматкерлерине кол салган. Бул факты Кыргыз Республикасынын кылмыш-жаза кодексинин бийлик өкүлүн коркутуу же ага карата зомбулук беренеси менен катталып аталган. Айылдын 25 жаштагы тургуну азы окуя болгон жерден кармалып, убактылуу кармоо жайына киргизилди. Ал эми унааны айып төлөөчү жайга токтотулган. Кармалган жарандын мас экендиги аныкталып, учурда бул окуяга катыштыгы бар адамдарды аныктоо боюнча тергөө иштери уланууда. Маалымат булагы Маалымат KG.